замалгандан эфесinde чокта. Таштап сындырып. Бирочу. Бүтүн таштар. Килегеннен чокта. Барлыгы эле таштар эле. Окшоштар ошо алгындагы экен. Бирочу. Бизак караган. Ташапканды билген жокмун, эми просто ойноп кичкесте суу жайып ойноп. Никогда и нигде не учился этому. В детстве бил рукой по маленьким камням. Стало интересно, и я начал ломать камни побольше. Убагында болгон, эми бага кичине үйрөнүп баймай атканда жагына кичинекейден чоңурагына эме кылып өткөндө ошондо. В это время я немного повредил руку и отбросил это занятие на долгое время. Потом друзья начали уговаривать, показать снова, как я ломаю камни. После этого я снова увлекся. Я сам работаю в вулканизации. Мятый диск я правлю кувалдой. Многие удивляются, как я одним ударом кувалды могу выпрямить автомобильный диск.